Biz bala кезде bir makal үйрөндүк эле. Жакшы бала элпек, жаман бала тентек деп. Азыр мен силерге тентек болбогула, элпек болгула, улун урматтагыла, кичини ызаттагыла деп айткым келбей турат. Не себептен дегенде адамдын табияты ошондой, напсы ошондой. Кыл дегенде де жаман көрөт, кылба дегенде де жаман көрөт. Өзгөчө силерге окшогон жаштар. Өзүңөрдү өтө акылдуу ойлоп турган учуруңар. Кээде атаңар менен апаңар бир сөз айтса, ошодо намыстанасыңар. Байкайсыңарбы? Мында уялып, бул кырактан биз да өткөнбүз, ошон үчүн айтып атам. Ошон үчүн мен силерге улун урматтагыла, кичини узаттагыла деп айтпайм. Өзүңөрдүн эркиңер, Кудай силерге акыл берди, эрк берди. Бирок бир чындыкты айтып коеюн. Жашоо бул айлампа, көрсөткөнүңдү көрөсүң. Эмне кылсаң башыңа келет. Мурда айтат элек, бирөөгөн сындап койсоң, аманатка кыянат кылсаң, аркасынан кеп кылып койсоң, ошол нерсе башыңа келет, жыл айлангыча деп. Азыр жыл айланышын күтүп кереги жок. Такыя калпак айлангыча келип калат. Ошон үчүн улуудан урмат көргүң келсе, улун урматта. Кичүүдөн ызат көргүң келсе, улуудан ызат көргүң келсе, кичүүнү узатта. Жашоонун мыйзамы ошол. Кыргыздын бир сөзү бар. Жакшы кылсаң өзүңө, жаман кылсаң өзүңө, жата калып түкүрсөң кайра түшөт көзүңө деп. Сенин бирөөгө кылган мамилең өзүңө кылган мамилең. Өзүңө кайтчу нерсе. Ошон үчүн эрк өзүңөрдө, тандоо өзүңөрдө. Бул биринчиден. Экинчиден, жаштардын арасында мен билем, дүйнөнүн периси, мистер Мира, университеттин периси, Кыргызстандын периси, шаардын периси, мисс города соттошуп атышат го, мен сулуу болчумун деп, туурабы? Бул өтө популярдуу конкурс. Бирок мисс Мира деген, мистер Мира деген эмне? Бул сырткы келбет. Сырткы келбет бул Кудайдан алган карыбыз, кайра кайтарып беребиз. Канча сулуу болбо, Кудай өмүр берсе карыйсың, баягы мөлтүрөгөн көз жок, баягы какайган бел жок, баягы кара чач жок кундуздай. Баягы узун кирпик жок, баягы түктөп койгондой бет жок. Баардыгын айырылабыз. Кудайдан алган карызды кайтарып беришке туура келет. Ал эми кичпейилдик, жан дүйнө байлыгы, рух байлыгы, маданият, адетте эч качан артайбайт. Ошон үчүн эмнеге инвестиция кылышты билиш керек. Бул өтө маанилүү. Ошон үчүн мен силерге айткым келет. Адамдын сулуулугу бул уланган кирпик эмес, бет койгон упа эмес, оозго койгон помада эмес, көзгө койгон боёк эмес. Уланган тырмак эмес, маникюр, педикюр эмес, адамдын сулуулугу бул адеп. Адам дегенде башы кайра бут айры бир макулукту түшүнбөш керек. Адам деген адеп, ыйман. Адеп, ыйман кичпейлик берген адамга жарашат. Ыймандуу эшек деген сөз жок. Адепти тоок деген сөз жок. Ошон үчүн макулуктардан айырмалаштын жолун билели. Урматтуу бир туугандарым, эч качан текебер болбогула. Улун урматташ, кичини узатташ деген бул кичпейил болуш. Канча текебер болбо, бүгүн биз төлөп турган чөп бир кезде биздин үстүбүздөн өсүп турган болот. Биз төбөлөгөн топурактарды бир кезде жаздан жаткан болобуз. Жаралганыбыз топурактан, кайрылганыбыз да топурак. Ошон үчүн кичпейилдүүлүк бул колдон келе турган нерсе. Балким сенден космонавт чыкпайт, балким сенден саясатчы чыкпайт, балким сенден президент чыкпайт, балким сенден инженер чыкпайт. Бирок кичпейил болуш ар бир адамдын колунан келет. Депутат болом десең акча керек, партияга кириш керек. Президент болом десең 35 жашка чыкканга чейин күтүш керек, мамлекеттик тилди билиш керек. Бир кызматка кире десең диплом керек. Бирок адептүү кичпейил болуш үчүн болгону түкүрбөй коюш керек, улун урматташ керек, кичини узатташ керек. Ошон үчүн келечегиңер кең болсун, ыкпалыңар Алла Таала тең болсун. Жаманды түздөгөн үтүк бололу. Жакшы өрнөктөрдү бийикелерге берген түтүк бололу. Жакшы иштер башталып атат, Мирлан Абдуалиевич чоң рахмат. Ушуларды аягына чыгарып бүтүп коелу. Мөмөлөгүң келсе кичипейил бол, улут болсо кичик бололу. Чоң рахмат.